Салам алейкум. Кандай? Айба. Адаштырдың ба? Жок, мына жакшы эле иштесең. Жок, бирөө менен адаштырып атасың го, брат. 2016. Көчмөндөр оюн. Көлдүн жээги. Элестетсең. Адаштырып Эсте. атасың го, брат. А, жок, жакшы эле. Жок, отсаң, братан. Неме? Эс алуу бак. Скамейка. Айба. Атың ким? Бекш. Бекш, Бекш, Бекш. Тамам, братан. Кандай эле? Вообще өзгөрүп кетсиң го. Үйдөгүлөр тынчпы? Ойлоп отурдум эмесе, ушундай жерлерде жолуктурам депчи. Ушундай киши сейилдеп отурганбыз. Жакшы, үйдөгүлөр жакшы. Неме, айба? Неме болуп атат? Кичине. Не болду? Тыймерчи 20 сом үйгө кетиш керек болду. Көпүрө жок да, братан. Жолдор жок болуп атат. Неме, кичине. Тыйын да, брат, боло берет. Боло берет, боло берет, боло берет. Э, э, э. Жакшы. Сүйлөшөбүз да. Всё, давай, Рахмат. братан. Адыши. Да. Давай. Байланышабыз да. Улук! Улук! Жакшы эже. Наныңыз канча? 25. Жөн жок, кымбат. О, карап көрсө болот да. О, ысык экен, а. 20дан бериңиз, 10ду алам, эже. Үйгө коноктор келет эле. 20дан бериң эми, эже. Күң эми. Үйгө коноктор келип атат эле. Ошо апам жөнөттү да анан. 20дан бериң, эже. Ке, ооба, көрүп атам, эже, жакшы нандар экенсиз. Ага. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Кел. Жакшы, неме? Продукт кылайын дедим. Кылыңыз, кылыңыз, келиңиз беймарал. Пакет бересизби? Пакет? Жок. Мына чоңураак пакет. Чоңунан берейинби? Чоңураак. Ага. Экөөнү. Экөөнү? Келиңиз. Ооба, бер. Акчасын бербейсиңби? Кечирип коесуз. Айлык чыкканда беребиз. Жазып туруңузчу. Мен сага такыр карыз жаза албайм. Мынан кара, тетрадта 10 000 паланча деп жазылып турат. О, 10 000. Эми дагы кичине кошуп туруң. Кошо албайм, жок. Коюп кой. Алдыгы продуктыларды коюп кой. Ака. Кой, коюп кой дейм. Залогко бир нерсең барбы? Залогко коюп турайын. Шакек бар, шакек. Шакек? Алып келчи, көрөйүн. Азыр. Катын. Катын. Дос. А? Аяшың шакеги, досум. 4000ге алып бергем, 4000ге. 4000? О, 10 000ди туруп туруң, мынаны аркын бүгүн мынаны жазып туруң. Просто 2 күн туруп турсун, а? 2 күн. Неге 2 күн? Шакек чыгаргыла анда. Жок, шакек чыкпайт да, бул колдон катып калган. 2 күн туруп турсун ошол жерде. Мен 2 күн тура албайм. Туруп турачы. 2 күндөн кийин алып кетем сени. 2 күн 2 күн болот, туруп турсун. болот. Эчтеке кыл, тур, аяга тур. 2 күн туруп тур, а? Азыр. Кел. Сиз эми бул жерде, мына жерде чаңдарды арчып, мыналарды порядкалап, полду арчып, ушул жерде болосуз 2 күн. Залогдосуз. Саламатсыңар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз назарыңыздарды дал ушул биздин Ош шаарыбыздын дал ортосунан орун алган Ак Бура дарыясынын боюндагы 10 жылдан бери алтын балык тутуп алам деген ниет менен ушул жерде, дал ушул жерден жылбай олтурган биздин балыкчы мырзага суроо салайын дедик. Саламатсызбы? Мына элдердин айтышы боюнча, сиз дал ушул жерден жылбай 10 жылдан бери алтын балык тутуп алам деген үмүт менен олтурат экенсиз. Бул чындыкпы? Мына ушуга чейин бир алтын балык туттуңуз беле? Жок, эми үмүт да булчу, үзүлбөгөн үмүт. Кудай кааласа, алтын балык түшөт деген үмүт менен ушу уже 11 жылдын жүзү 11 жыл. Эми биздин жеке менин оюм, ушул 11 жылдын ичинде башка жумуш, бизнес кылып, мындай үй бүлө куруп, үй салып, машина алып, башка иш кылсаңыз, кандай болмок эле? Жалгыз экенсиң го сен. Мен үй салып, машина алып, даже үйлөнүп ала турган болсомчу. Эми үмүт да. Кокус кайрымагама алтын балык түшүп кала турган болсо, алтын балык эмне жумуш кылат онда? Бар, ишиңерди кыл өзүң. Урматтуу алтын балык, эгер сен бизди көрүп жаткан болсоң, биздин балыкчы мырзага батыраак кайрымагына илинбесең, бул бизде ушул жерде карып кетиши мүмкүн. Ош кечи көрсөтүүсү, көрүшкөнчө.